Мына, Кубанын коросу экен. Мына, Нарбото базары, Кубанын коросу, мынакей. Эми Кубанын коросунда канчадан канчага чейин болот баалары? Бир 6,5дан 9,5га чейин. Ошо 6,5дыктарын көрсөтүп берип койбойсуңбу, 6,5дыктарды. Мына, 6,5. 9,5. А бул 9,5бы? Мына, 9,5дык. Бул эмне, ирикпи? Койлор. Койбу? Мына, 9,5 миң сомго кой, даяр кой экен бул. Сразу эле. 6,5га бул кой калды. Мына, жанында 6,5. Бул 6,5 миңге берет экен муну. Бул дагы семиз экен, э? Семиз. Бул эмне? Кой. Койбу бул дагы? Мына, кой болуп калыптыр. Байлоодогулар да, байлоо. Мына. Эмне боюнча эме? Белек жаңылыктар, Ютубке кирсең, мына, өткөндө көрдүңөрбү Нурчиктичи? Жалпы бир момундай баарын монтип жалпы тартып койсок, анан карачы, мына, малдардын эмелери бул жакта көп экен, выбор көп экен аябайчы. Азайып калбады, мындан да көп болчу да. Мынакей, Нарбото өзү мынандай таза базар экен, мына, үстү жабылган, кургак. Келе бериңиздер, распродажа. Мынакей. Мен да чыгап. Бул жерден сүйлөшүп алсаңар болот экен. Жакшы базар, келе бериңиздер. Сенин короң кайсы? Меники могу. Жүрөм ошо короңго барып, сени өзүм тартайын. Атың ким эле сенин? Акылбек. Акылбектин коросуна кирели. Мына, азыр Акылбектин өзү суранып атып, өзүң кошо тартып, мына, Акылбектин койлору экен, мына. Көрүңүз. Эми мына 2,5 жашар кой. 2,5 жашар, э? 7,5. Капталдатып. 7,5 кой берем. Мынакей, 7,5га 2 жашар кою, 7,5. Мына, Акылбек, мынакей. Могу кой бар, если багам десеңиздер, 3000ге. Мына, 3000ге дейт, 3000 Багам десеңиздер. сомго бага турган. Бул чарбачы кой, э, чарба кой экен бул. Бул чарба кою да бар экен. Могу токту борук бар, 1 жашар. Мына, токту боругу. Эти. 1 жашар экен, 1 жашар. 6,5га берем. Мына, 6 Борук. жарым, 6,5га. Телефонуң кандай эле сеники, Асылбек? 778. Э, азыр кылып. 46 72 75. Мында бияк карап койчу, э, мынакей. 778 46 72 75. Мына. Күнү түнү чала бергиле, иштей берем. Мынакей, күнү түнү. Мына, могу болду. Түндө да чалсаңар 4000ге. берет экен. Бул да бага турган, семиз. Мына, 4000 сомго мына колтусу бар экен. 4000 Арзан. сом. Ошондо арзан. Сеники кайсысы, канчадан канчага чейин деп айттың баалар? 3000ден 7,5 миңге чейин. Мына, 3000ден 7,5 Мына, миң. могу кой, багам десеңиз. Мына, бага турган чарба. Чарбачылык кой. Чарба койлор. Сойгонго 4,5дан өйдө, эти 4,5 берем. Семиз. Соя турган, э, 4,5. 4,5. 4,5. Мынакей. 6000ге берем. Куйругу жок десеңиздер. Мынакей, мына, уже чала баштады. 2 Сен жарымдан улактар, 4,5дан эчкилер, ортолору 3,5. Атың ким эле? Кубан. Кубан. Мына, Кубандын эчкилери. Ат баштан келген эчкилер. Мына, ат башынын эчкилери экен. Мына, могунун канча могу? 4,5 эчки. Мына, 4,5га мынау 3 эчки. жарымга эчки турат, мына. Мынау 2 3 жарымга жарым. Улактар турат, мына, чоң улактар. А, могу 2,5дан экен, э, могу чоң улактар 2,5дан. Эй, кичинекей жаңы туулган канча күн болуп калды аркы улагы? 1 ай болуп калды. Ошону алып келсең, ошо 1 айыңды. Ал, чыгып кетпейт жака. Мына, момунда 1 айлык улагы тигинтип ташышат эшикте. А, мен телефон үйдө калып калыптыр. Мына, улагы 1 ай болуп калыптыр, тиги жаңы туулган улагы экен. Мына, мынандай эски улактар бар экен. А тиги энеси эчип жүргөн улакты. Мына, мынандай 1 айлык мынандай улагы бар экен. Энеси жанында эчип жүрөт, тигинекей энесин эчип жүрөт. Мынандай кичинекей тешиктерден чыга качып камытпай атат. Тур, улак жакыныраак тартып алалы десек. Яндексе? Мынакей, мынандай улагы бар. Мына, момундай Жантай базары. Жантай базарында мына, момундай малдар бар экен. Мына, бүгүн жума күнү, мына, келип атышат соодага. Азыр мына жерде соода болуп атат. 5-7 кылып берейин. Болуш. Просто арзан айттым, байке. Кашкасы 5-2 экен. 5-7 дейт. 5-7 экен. Мына. 5-2 деп биз айтып атабыз. А? Мына кашкасы 5-7 сурап атат. Болсо ошо, байке. Болбосо Кочкор экен. көрүңүздөр. Мынакей. Ол бар, байке, 6-га берем. Мынакей. 6 болуш. 6000 сом. 6000 сомдук койлор мына. Ошо жанагын алсаңыз, байке, 5-7 Куйругу. болот. 5-7 кылып берейин деп атпаймынбы ошону. 350гө соёт, ошо менен 6 болот да. Мынаны канчага бересиң? Берерим. 6 ошо болуш, байке. Түкүшүп берер 5-7-ге. Кайсы мону? Ошо болуш эле 6 болуп калат, байке. Сен атың ким эле? Исхат. Искаттын коросу мынакей. Сен бизде бирөө жөнөттү да бир эжече. Ошо, байке, мен түшүнүп турмун, бирок ошо. 6000 эле акча берип. 6000 акча берген. Ошо болуш эле 6 болуп калат. Сойгон менен бүтүп берген да, 6000 акча берген. Сойгон менен кошуп. Союп. Ошо болбосо жанагын берейин деп атпаймынбы, байке. Кичинерээк болуп атат да. Ал каяктан мындан чоң, байке? Аны кичине. Кана Байке, ошону мындан тарткан. чоң дейм. Ал берки кичикти айтып атасыз, мына мону айтып атпаймынбы, байке. Сойгон менен мына 6 кылып берейин. Мынакей. Сойгон. Арык эмес, байке, кармасаңыз кабырганы. Нарыңар чоңураак. Мына могу кашкасы. Ошонун 6 болуш, байке. Мына. Мына момунда жана Нурчик дегендин соодасы болуп атат. Эки часа элек. Картошка менен. Болуп атат демек. Мен болуп калды 1 жашта. Канча акча көбөйсө эжеке, ошончо сапаттуу болот да. Канча акча ылдыйласа, ошончо сапаттуу. Жок, кучмал да. Таза. Кучмал. Кочкор деген ал. Семизин караңызчы. Мына бычмал экен. Жакшы, малдар жакшы экен. Нурчиктин коросу. Жакшы экен. Мынакей, байке, тилини татып атат. Козаты көрүп кетти да. Иә. Тилини татып атат. Сизди эртең көрүп каласыз, төбөдө кылбайсыздар. Соода алып кетсеңиз. Ой, соодалаш деп айтат. Мына Нурчик менен соодасы. Жана Атабек деген бир алып барыш бар го, ютубка чыгарат. Мынакей. 7,5 бергенде жакшы келет да. 6,5дан өйдө жакшы аласың. Жана караны берейин, ата, могу каранычы. Жакшы чыгат да ошол жашына. Бул Нурчиктин кошунасы. Атыңар ким эле? Атың ким эле? Казыбек. Казыбектин коросу экен. Мына Казыбектин коросунда соода болуп атат. Мен колумда 500 сом болду, карап ушуну алмакмын. Караңызчы. Эми Нурчиктин кою Жүн кетмей. деле жок мында, аякта жүн. 2 сантиметр. 7,5 кылып берейин, ата. Баа ушундай болуп атат. Мына мында чоң койлору. Азыр кыш болуп калып, кичине кымбат болуп атат. Мына аксакал, мону 6800 кылып алыңыз мына. Иә. 6-8 кылып алыңыз, муну 7,5 кылып алыңыз. 6, 8, Бул эти карак, ата. Жакпайт го. Жакшы. Жок, антиңиз. 7,5 жок деди, 7 деп сурасаңыз дагы 5 сом түшүп бересиз дедилечи. Анан Андай баа жок го. Баа өйдө болуп атат азыр. Семиз мал аз. Биз деле ата мындай да. Муну 5000 ала турган болсок, баягы эле 300-400 сомго акчабызды кошуп сата беребиз, 5-7, 5-8 депчи. Азыр ушулар эле 6-7, 6-8, 7000 болуп атат да. Бизде деле бир аз пайда калыш керек да, ата. Могул кичирээк болуп калабы?